Өтө таң калган нерсе башыма келип отурат. Ошондой таң калыштуу адамдар азыр сиздердин алдыңыздарга чыгат, таң калыштуу ырлары менен элди өзүнө тартат. Алдыңыздарда Минера Шамурзаева, Жидегүл Исакова, баарыңыздар эле бул жака келип алсаңыздар. Айназик Мусакунова жана Жазымбек Капсаламов агабызды чакырабыз. Бул жерде Минера Шамурзаева эжекебиз ырын окуйт, анан Жидегүл эже окуйт, анан Айназик Мусакунова окуйт, анан Жазымбек агабыз ырын окуйт, анан Минера жакшы бир ырын ырдайт, Жазымбек ага бир жакшы ырын ырдайм дейт. Антпесе болбойт, эшикке чыгарсың, тагынба деп атат буларчы. Ошондой, келиңиздер, бир кол чаап коелу. Поэзия, мынакей, поэзия өзгөчө бир адабияттагы бир орду чоң бир жанрлардын бири. Мынакей, ушуну аркалап келе жаткан биздин алтындай эжекелерибиз, агаларыбыз сиздердин алдыңыздарда. Урматтуу чыгармачылык инсандар, кирип келген жаңы жылыңар менен куттуктайм. Ошондой эле ушул чыгармачыл жети курбандын өнөрлөрүнө мен жаңы кошулдум. Бул жерден бурулканга, бул жерге чыгып койсоңор, өзгөчө кайрылгым келет. Канча ушул группада кайра мен дагы чыгып кетем, кайра бурулкан киргизип коет. Баарыбыз эле ушу чыгармачылыкты сүйгөн адамдар экенбиз. Кайра эле ушул биздин көрүшкөнүбүз ушул ыр дүйнөсү экен. Ушул менен азыр мен бурулканга биринчи жолу ушул жаңы жылда көрүшүп атам. Ошого карап куттуктоо айтып коеюн. Ден соолук, чыгармачылык ийгилик, ошондой эле ушул ийгиликтерди дагы көп көп жарата бериңерге мен тилектешмин. Анан менден жаңы жылдык белек. Кол чаап туралы. Эле чыгармачылыкта мен 4-5 жылдан бери аралашып жүрөм. Эң алгачкы чыккан ушул «Ааламга карай жол» деген китепте чыгармачылыктагы ырларымды жаңыртып койгонго уруксат этиңиздер. Таң агарып, күндү күтүп турганда, терезеге жарык түшүп, салкында шыбыраган шамал сылап ойготту сөздөрүнөн кулагыма акырындан айтканда. Көкмөк асман боеп өзүн көрктөндү, булуттардын жолун тороп кубалап, жерге жарык аппак өңү көрүндү, жан жаны бар жанданыша гүлдөрү. Жайдын күнү күздү күтүп чакырып, жайнап күлүп илебине шашылбай, күздүн айы жайды турат узатып, күзгүсүнөн улам карап көрүнүп. Кутман таңда жазгым келди өзүңдү, тартуулаган көркөмдүктү куулган, шыбыраган шамал сылап ойготту сөздөрүнөн кулагыма акырындан угулган. Мүнөт сайын деген ырды окугонго уруксат эткиле, бул ырга оон чыккан. Мүнөт сайын мен сени мүнөт сайын эстейм дайым, жолумда баратсам да ойлой берем, жолугуп кетсем дагы санай берем, мен сени мүнөт сайын күтө берем. Күн өтсө ай өткөндөй боло берет, ай өтсө жыл өткөндөй сезе берем, убакыт тез айланып көз алдымдан үшүгөн музга айланып тоңуп барам. Негизи жаралганмын мүнөзүмдөн, назданып берилемин сезимимде, сен мени алмаштырба убакытка, тыпылдап мүнөт өтүп тиктегенден. Убакыт тыпылдаса тез тез шашып, ан сайын кагып жүрөк тамчыларын, көөдөндө дирилдеген ойго батып, көңүлдө билиндеген санаа келип, мен сени мүнөт сайын көргүм келет, махабат дастанында сүйгүм келет. Рахмат. Энекелер, бүгүнкү аягыңыздар менен жаңыңыздар кут болсун. Ушул дайым эле сыйлашып, ушундай жакшы дасторкондо отуруп жүрө берели. Главный, талашканыбыз сый болсун дейт да. Силерди жадатпай эле мен эки ырымды окуп берейин. Сездиң беле, аска доодой атып чыккан булактай, асыл кечим балбылдайсың чырактай, көөнөнүмдө көп нерсени батырып, багып алчы гүлзарымды кууратпай. Сездиң беле, ак сүйүүнүн аптабын, махабаттын даамын билбей татпагын, өмүр деген агып жатат дайрадай, кор болбосун курт чыңкырак жаш чагың, ак маралдай келишимдүү басканың, ажайып гүл эң жыттуу.